30 ноябрь 2025 жыл Ош шаарындагы Ошуна базарынан азыр бул видеодо сиздерге орус унаалары жөнүндө маалымат бере кетемин. Тапта күнгө жекшемби. Ауа райы ушундай жагымдуу, жакшы, ачык болуп турат. 15 градустай жылуу. Ушул 07ден баштай берели. 2010 жылы чыгарылган 350 миң сом. 4 дөңгөлөктөн кышкы көрүнүшү. Арканкы тарабынан ушундай. Анан бул жерде Лада Приора. Эки миң жети 1.6 200 миң сом. 555 так 533 506 номеринде экенбиз. Балдар такталгандарын көрсөтөйүн. Бул 07. 2010. 3,5 миң доллар. О, 06 sizde emesmi? Sizde emesmi? Так. 1998 bası yazılıptır. Şunday. 15'lerden mi? Hı? Kança oluyor bası? 400 ming som. Жылы канча? 2011. Туманниктери бар экен. 4 дөңгөлөгү тең кышкы, протекторлору жакшы болду. Так, алдын кайнектери электро көтөрүштү. Подогрев бар экен же жок экен? Жок, э? Телефон номер канча? 999 39 08 08 экен. Маалымат кагаз жок, озеки айтып койдум. Şu 15 жөнүндө, бирок абалы жакшы экен. Так, бул жерде 04. Басы 185 миң сом, 2011. Инжектор. Кошумча керектүү маалыматтарын да жазып койгон экен. Пауза басып шашылбайт. Окусаңыздар дагы болот. Şu 07 арзан эле айтыш керек. 1984. Так. Жал дейт го. Акчасы канча болуп атат? Акчасы канча? 60 кеми бар. 60 миң сом кеми бар дейт. Так. Кийинки 07. 2005. Акчасын канча деп атасың? 130 миң. Так, бул жерде Chevrolet Niva. 2014. 1.7. 650 миң сом. Кондиционер бар деп жазылып турат. Фаркоп бар. İşte. Ол жерден 07 да бар экен. 07 көрүнүшү жакшы. 2007. Акчасы канча экен? 300 миң сом кеми бар дейт. Дагы бир 07. 2011. 230 миң сом. Эң инсаптуу ушул коюптур деп атат мына. Алмаш айтып экенби? Алмаш койлу. 230 миң деп атат. Шуну көрүп коюңуздар. Мына калыс адам келип дагы ушинтип атат. Көрсөтүп коеюн анда жакшылап. 230 миң деп аткан. Так.
07 турат бұл жерде. Екі мың 10 280 мың сом. Бұл жақта иж екен. Көптен бері көрілгілік бұндай. 1982 15 320 мың сом. 320 мың сом екен. Өзінің дөңгелектері екен. Мен бақы нақты заводской емес деймін, бірақ шындай москвичтерде шындай шыққанда. 412. Açық екен, а? Есі бірақ көрінбейді, жақсы açық. Салонда көрсетіп қойын. Бұл кожасы өзінікі емес болыш керек, өзінікі. Шындай иш тұрады, жақшырақ жағып болы. Жақшылай жаулады. Бұл жерде ВАЗ 21099. Көрініші жақшылай. 2004-15. Дуты панель екен. Ішінеке видео регистраторы да бар ұқсайды. 250 мың сом. Нива 2018. 595 мың сом. ВАЗ 2107 2004 180 мың сом. Авалы жақшы, канадский варианттағы 06 4 дөңгелектен жайқы үшінде оқшош жақын жаңыл екен оқшет. 1998 арқа тарауынан көрініші. 06 қанша болу ода тақчасы? 350 мың сом. 350 мың ке. Так, daha bir 06. Төрт дөңгелектен бұнқыдағы жайқы протекторлар жақшы алды. Оқшош екен, 2000 жылы шығарылған. 340 мың сом. Центр замок бар оқшайды. Центр замок бар ба? Центр замок бар екен, пульті менен. Жерде. Бұл 07 сілерден бі? Қанша олы отады? 400 мың сом. 400 мың сом. 2010. Гидравлика же неме? Электроусилитель. Электроусилитель, да? 4 дөңгелектен бұнқыда жайқы. Шум изоляция олған бұ? Шынды олған. Болып тұр. Болғанда да бая сапатты. Қалың болып тұр да. Бұнан 07 қанша олы ода? 300 мың? Бұлда электроусилитель болсы керек, а? Ролі. Электроусилитель қойылған дейді. Мұнаки.
Эвр десем, мына электроусилитель баягы Honda Fit, Jazz'дарда ошондойлордо болот го. Руль жумшак болуп калат. Бирок чындыгында керек. Эврбу, горбу. Мындай айдаш кыйыныраак да, руль оорураак болуп калат. Бул жерде 06 1989 135 миң сом. Ушундай. Нивалар өзү аз эле чыгыптыр. Бул жакта газ 21ди көрүп атам. Бүгүн көп башкача мындай ретро унаалар да чыгыптыр көп. 21 так 1965. Так, ачыла экен, жок ачылбайт экен. Бunda эми 3 адамдын алдында отура берсе болуш керек. Көрүп атасыздар, отуруштары түз кеткен. Бул жагда өзү алдынан аркасынан көрө алды кененирактай көрүнүп атат бугач. Биз ошо жаштыгыбызда кичинекейибизде ушундай унааларда да анча-мынча жүрүп калганбыз, отуруп дегендей. Мына урматтуу көрүүчүлөр, ушул ностальгия болуп кетти менде. Эски эрмендерди эстеп дегендей. Ушуну менен бул видеобузду жыйынтыктайбыз. Сиздерге да менин оюмча бул маалыматтар аябай кызыктуу болду деп ойлоймун. Эми лайк басып, комментарий жазып коюуну да унутпаңыздар. Каналыбызды колдоп туруңуздар. Каналга жазыл электер подписаться баскычын басып коюңуздар видеонун астында гана.